Assalamu алейкум урматтуу замандаштар, дайыр жолу орозоңуздар кабыл болсун. Мына быйылкы орозо айынын учурунда май айы келген сайын 9 май улуу жеңиш майрамын эстейбиз. Себеби дегенде ушул күндү биздин келечегибиз үчүн деп өзүнүн канын жанын аябай өмүрүн берген алтындай болгон ата апаларыбыз мынакей көзү өтүп кеткендер болсо ыйык Рамазан айында жайын жаннаттан берсин деп омин деп жалпы мына ошо көзү өтүп кеткен ата бабаларыбызга бата кылабыз. Көзү тирүүлөр болсо азыр ошол көзүнүн тирүүгесинде урматтап сыйлап дегендей ошолордо колубуздан келген жакшылыктарыбызды кылалы, ошолордун кадырын билели, сыйлайлы, урматтайлы. Себеби биздин азыркы ушундай жашообузга биз келечегибизге ушу кишилер өзлөрүнүн бүтүндөй өмүрүн канча деген кыйынчылык алааматта жүрүп ушул күндү бизге белек кылып берген, тартуулаган баатыр. Мына ушул ата бабаларыбызды чыныгы баатырлар дейбиз. Баатыр деп өз мекени үчүн, өзүнүн эли жери үчүн мына ушул курмандыкка даяр болгон адамдарды биз баатыр дейбиз. Ошол үчүн баягы мекенчил адамдарды, ошол учурдагы адамдардын баарын баатыр дейбиз. Мен атам согушка катышкан, бир эмес 2 жолу пленге түшүп, колго түшүп, немистерге кайра келип биздикилер куткарып дегендей ошентип аман эсен үйгө келип, андан кийин мынакей апабызга үйлөнүп, бала бакыралы болуп, мына биз мынтип өмүрүбүздү улантып атабыз. Атам раматлык бизди тарбиялаганда эч бир кол көтөрүп, чаап же бир урушкан эмес. Ойлонуп көрсөм азыр эмнеге анткен жок. Ошончо кыйынчылыкты көрүп жүрүп же ошончо согушту көрүп жүрүп деле мындай бир аябай жинденип кетиш керек эле го деп ойлойсуң, бирок андай болгон эмес. Анткени ошончо оор турмушту көргөн адамга биздин анча-мынча кетирген каталарыбыз ал анча деле оор болбосо керек деп ойлойм. Анан өзүнүн да албетте баягы кыйынчылыктан кийин балдарына болгон мээрими, аманчылык, келечекте ушундай эр азамат болсун деп тилек кылып тарбиялаган болуш керек деп ойлойм. Элдик уул болсун деп. Мына ошондой баатырлар өтүп атат. Азыркы баатырлар биз азыркы баатырлар мурдагы баатырлардан айырмабыз эмне? Эл үчүн, жер үчүн, мекенибиз үчүн деп башка бир улуттар менен күрөшпөстөн ичара эле бир саясатчынын курмандыгы болуп барып, чурулдап барып, дагы бир башка бир саясатчыдан бийликти алып анан бугалып берип коюп эле машырланып баатыр болуп жүрөбүз. Биз алардан аябай чоң айырмаланып калдык. Бирок кийинки муун, бизден кийинки муун дагы өздөрүнүн жүрүш турушу менен ого өтерден ого өтер башкача болуп баратат. Башкача муун болуп тарбияланып баратат. Өзгөчө жүрөктү ооруткан кийин биздин балдарыбыздын мекенчилдик сезими жоголуп, бир эркектик бир касиети жоголуп баратат. Коом өзү ошондой болуп баратат. Сырттан келген башка өлкөдөгүлөрдүн дагы тарбиялары ого өтөр кошулуп, биздин ата бабаларыбыздан келаткан биз каада салтыбыз, үрп адатыбыз, маданиятыбызга дагы шек келтирип, ошол тарбияларыбызды, улуу кичүү деген тарбиябызды башка жака өзгөртүп баратат. Биз илгери кыргыз элинин маданияты кандай эле? Үйдө, боз үйдүн ичинде аксакалдарыбыз отурса, сырттан кирген жигиттер эңкейип кирип учурашып, кайра ошо улууларга аркасын салбастан, аркасынан бурулуп кетпестен ошол арт көздөй барып туруп анан таазим кылган бойдон эшикке чыгып кетет эле. Улууларыбыз келип төрдө отурган болсо, сырттан конок келсе, сен кимсиң, каяктан келдиң деп аны омуроолоп сурабастан биринчи күнү унчукпай алып келип сыйлап, жакшынакай кылып, конок кылып тосуп, эс алдырып, эртеси күнү дагы кайта чоңураак боз үйгө дагы чоңураак мал союп анан тосуп, коноктоп, анан устуканды тартканга чейин сен ким элең деп сурабай, устуканы ошол жамбаш улуусуна тартылган болсо, анан үйдүн ээси ошол улуусун карап, ассалому алейкум, кайсы тараптан келатасыңар, кандай жумуштар менен баратасыңар, кай тарапка баратасыңар деп сураган. Караңыздарчы, биздин маданиятыбыз кандай болгон, адамга болгон мамилебиз кандай болгон, ошол кездеги азамат жигиттерибиз кандай болгон.
эл үчүн десе баардык нерсеге даяр болуп турган азаматтар болгондо азыркы жигиттерибизди көрүп өзгөчө жүрөгү ооруй турган бир муун бала келечегибиз тарбияланып баратат. Мына азыр замандын учуру интернет менен тарбияланып атабыз. Азыр интернеттеги жаштардын бири-бирине жасаган мамилелери өзгөчө аябай жүрөктү ооруткан ушу жигиттерге мен айтмакчымын. Жигит деген, эркек деген бир намыскөй, бир жигитчилик мүнөз жоголуп баратат. Мына азыр кыздар менен кыздар мушташып атса, ошону сырттан карап турган жигиттерди көрүп алып, мен аябай таң калам. Мына төмөндөгү роликке көңүл буруңуздар. Аялдар мушташы. Интернетке киргиз коем, хит болосуңар. Hayda başlandı. Öl apal day apal. Apal day. Apal day. Мына көрдүңүздөрбү, ушул жерде топ болуп кыздар мушташып атышат. Жигиттер болсо кырга туруп алып, алыстан, жакын баргандан да коркуп атышат. Алыстан туруп алып, телефонго тартып турат. Биздин учурда андай эмес эле го. Эгерде бир кыз менен бир кыз жөн эле мындай жакалашпай, бири-бирине чачтабайт, жөн гана бири-бири менен урушуп аткан болсо, же болсо кыздар жөн эле коелу, ал кыздар көрсөтпөй урушат эле. Бир эркек менен бир жигит ушул уруша кетип бири-бирин жакалап калган болсо, улуулар келип туруп, ошол жерден экөөнү тең кармап ажыраштырып, экөөнү тең урушуп баргыла тетияка. Андай кылбагыла эч качан деп, эки жака жөнөтүү ичемес беле. Азырчы кайдыгерлик заман. Мына кыздар менен кыздар мушташып атса, эркектер жигиттердин жигитчилик касиети жок, эркекчилик касиети жок. Кайра бер жактан өздөрү мажырөө эркектер телефонго тартып, сырттан карап, күлүп коюп турушат. Бул кайдыгерлик кайкалып барат. Эртең ошол берки телефон тартып атканды дагы бирөө келип туруп тепкилеп атса, башка бирөөсү дагы телефон менен тартып тура берет. Азыр ушундай заман болуп калды. Көчөдө бирөө жатса, бирөөнү кайрылып, эмне болдуң, ооруп атасыңбы, өлгөн атасыңбы десе, деп мындай бир сурап коеюн дебейт. Андан көрө бирөөнүн кымбат телефону түшүп кетсе, ошого жүгүрүп барышып, "Ой, эмне болду? Айфонуң эмне болду? Сынган жокпу?" деп ошого боор ооруп. Адамга боор оорубайбыз. Адам ушул жерде титиреп, оозунан ак көгү агып өлгөн атса, ошону бир жардам чакырып койгондун ордуна, барып сурап койгондун ордуна ошону телефон менен тартып карап, азыр мына азыр жаны чыгат, өлүп келаткан кандай болот болду экен, ошону карап турайынчы деп. Көрүп жүрөсүздөр го өзүңүздөр деле телефондордон. Мына дагы бир кийинки роликти карап көрүңүздөр. Мен бул жерден дагы аябай таң калдым. Эки кыз бири-бири менен мушташкан атат. Ар жакта кетип бараткан чоң эле кишини көрдүңүздөрбү? Айланып карап турат. Эми караңыздар. Ошо айланып карап турган чоң эле кишинин өзүнүн ички дүйнөсү кандай адам ал? Өзүнүн кыздары менен тең конго. Ошол жерден катуу эле урушуп экөөнү эки жака буруп эле алып койсо болобу? Катуу сөздү айтып экөөнү мушташтырбай койсо болобу? Ага караганда аял заты түтпөй келип, ошол жерде болушуп атат, ажыратып атат. Эгерде кокус ошондо урушуп атканда бирөө бирөөсүн башын катуураак цементке коюп же ташка коюп өлтүрүп койсо,
карап тура береби? Мен эң таң калганы мына телефон менен тартып аткан адам. Телефон менен тартып аткан адам. Мына ушул бир роликтү көрүп алып эмгиче жүрөгүм ооруп жүрөт. Ушул бир аял ал жанагындай скрытый камерадагы эмес, жанында тартып турат. Бир аял кичинекей балдарды сабап атат. Ыйлап атат, сабап атат. Бир кичинекей бала ыйлап баягы ботодой бостоп атса, ошонун үнүн басам деп жаздык менен алып баланы тумчуктуруп атат. Бер жактан карап турган адам чыдай албайт. А берки тартып аткан карап турат. Тартып атат, мынтип кыймылдатып тартып турат жанында. Жанагы сабап аткан адамга караганда берки тартып турган адамдын канчалык мерез, ташпор, мына ушундай коом келатат. Эгер эртеңки күнү бири-бирибизге ушундай мамилелерибиз күчөй бере турган болсо, тарбиябыз ушинтип күчөй бере турган болсо, ошон үчүн жанагы эркектик касиет жоголгондон кийин мына кийинки балдарым, инилерим айтып коеюн, силерде эркектик касиет жоголуп барат. Ошон үчүн эркектик касиет жоголгондуктан өзүңөрдүн дагы эркек экениңерди же кыз экениңерди билбей ортодо арабөк болуп калып калдыңар. Ошон үчүн жанагындай площадьта чыгып алып не кылтасыңар? Плакаттарды көтөрүп алып, мен чай койбайм, мен төрөбөйм деген сыяктуу плакаттарды көтөрүп алып жүрөсүңөр. Ошон үчүн ошондой жанагындай эркектер пайда боло баштады. Баягы эркектик мүнөз жок болгондуктан кыздарга алыңар жетпей атат. Мына төмөндөгү роликти карап көрөйлү. Келиндер дагы инсан. Менин денем менин ишим. Менин денем менин ишим. Шапал жетпей экен. Жок. Айдана кой, айдана. Айдана кой дедим бут, айдана. Мына бул жерде эркек эгер алың жетпей турган болсо, анда тийишпей эле койсоң деле болмок экен. Уят болбой. Мына азыр мына жерден эркекти көтөрүп чап деле башы барып туруп цементке тийди. Бер жакта бирөө тартып турат. Азыр эркек өлүп калса, өлүп калды да деп коет. Ушундай бир кызык бир жагдайда өсүп баратабыз. Коом ушундай нерсеге тарбияланып баратат. Азыркы жаштарды бир жерге ушул мекенчил илгеркидей Кудай сактасын, эми бир биздин кыргыз элинин башына бир оор иш түшүп, бир жерге ушундай бир элдин атынан бир жерге согушка барыш керек дей турган болсо, булар менен ишенип барганга болбойт. Сен согушуп атсаң, булар телефонго тартып, тигил өлдү, эми муну өлгөн. Тигиниси чаап салбадыбы деп коюп телефонго тартып тура берет го. Ушундай жумшак балдар пайда болду да, бир жийиркенткен бир мындай. Ой, согушка чыкпайсыңбы десең, ташты алып алып, минтип эле чаап коеюнчу деген бир бир коом пайда болуп баратат да. Келгиле бир өзүбүздүн балдарыбызды, ушул энелерибизди, өсүп келаткан жигиттерди өзгөчө жигит кылып тарбиялаганга аракет кылалычы. Анан ошондон жигит өзүнүн ордунда болсо, ал жигит болгон болсо, ал баатыр, чындаган азамат жигит, тарбияны жакшы болгон чабандес кыргыздын нукура жигити болсо, эч качан ал алсыз аялды кол көтөрбөйт. Ал эч качан аялын сабабайт. Эч качан ал карындашындай болуп турган кызга жаман мамиле кылбайт. Себеби дегенде ал жигит. Кыз болсо, ошондо азамат жигиттер болуп турса, кыздар дагы народ азамат жигиттерге таянып жашайт. Ар бир өзүнүн ордунда болот. Келиңиздер, коомубузга көбүрөөк көңүл буралы, көбүрөөк айталы. Азыр биздин коомубузду бир калган бийлик башындагылар болсо өздөрүнүн кызыкчылыгы үчүн жашап калды. Ким акча бере турган болуп калса, ошонун гана сырттан келген өздөрүнүн маданияттарын бизге алып келип түртүп койсо, бийлик башындагылар ошолорго жардам берип, ошолордон акча алып коюп, мейли эмне бол, көчөгө чыгып эмне деп айтсаң ошо деп айт.
чачыңды жапжашыл кылып боёп аласыңбы, сапсары кылып боёп аласыңбы, эркек аялча кийинип аласыңбы, көчөгө чыгасыңбы, эмне дейсиң? Бул биздин колубуздан келбейт экен. Себеби дегенде демократияда деп акчаны алып коюп, Кыргыздын келечеги үчүн калп эле өлмүш болбой, Кыргыздын өзүнүн маданияты бар, Кыргыздын өзүнүн каада салты, үрп адаты бар. Кел ошол боюнча жашайлы. Себеби ошол биздин идеология. Урусуңуздар кабыл болсун, кечирип коесуздар кимиңиздерге катуу тийсе. Сөөктө тил жок.